Инсульт орысына байланыштуу теманы түзүүдө талкуулайлы деп турабыз. Бизде студияда конокто улуттук госпиталдын неврология бөлүмүнүн башчысы Жамалбек Тургунбаев. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Эми ушул инсульт орус менен чалдыккандар, ооругандардын өткөн жылкы статистика боюнча саны 5000 ашыптыр. Ушул оорунун санынын өсүшүнө эмне себеп? Бул эми чындыгында ушундай инсультка чалдыккандардын Кыргызстанда жанан майып болгондордун жанадан каза болгондордун саны көп. Бирок салыштырмалуу мурдагы жылдарга салыштырмалуу бул калыптанып калдык десек болот. Анткени ушул союз тарагандан кийин инсульттун ооругандарга да майып болгондордун саны көбөйгөндөн көбөйүп келаткан. Анан кийинчерээк ушул медициналык кызматкерлердин жалпы жааматтын киришиси менен акыркы учурда стабилдүү болуп калды бир цифранын тегерегинде 5000 7000 чейинки кишилер бир жылда инсультка чалгат Кыргызстан боюнча. Жамалбек мырза, дүйнө жүзүндө ушул инсульт дартынан миллиондогон жарандар каза табат да. Бизде негизи биздин өлкөдө ушул дарттан айыктырууга медицинанын күчү жетеби? Толук. Албетте жетет. Бул жерде эми мындай да инсультту болгондон кийин дарылагандан көрө инсультту болдурбай болгон канчалык жеңил болот. Кандай гана случай болбосун, эгер ушу инсан жаран өзүнүн ден соолугуна карап, өз учурунда дарылерге кайрылып, ушинтип дарыланып көзөмөлдөп турса, инсультту болдурбай койгон болот. 2-3 эсе аракет кылса болдурбай койгон болот. Албетте болуп калгандан кийин анан өз учурунда келип дарыланса, анын калыбына келтирүү мүмкүнчүлүгүнө болот. Эми бул ушул ооруга чалдыккандардын санын өсүшүнө эмне себеп? Кандай өсүшү деп айта албайбыз. Эми муну айта кетсек, илгери мына ушу биз жаңы иштеп жүргөндө бир 30-40 жылдары мурун инсульт менен жалаң эле улгайган кишилер оорочу. Анда кандай 60 ашып 70-80-90-100 тегерегинде ушундай кишилер оорочу да. Акыркы учурда ушу байкалып жүрөт инсульттун жашынын кичине жашырганы. Ошолордун эсебинен болсо керек бир аз көбөйүп. Ошентсе дагы мен өтө эле көбөйдү деп айта албайм, бирок жаштардын арасында көбүрөөк кездешет. Мунун да эле эң негизги себеби ошол жарандардын өздөрүнөн өз учурунда ден соолугун карашпайт, өтүп кетет дегендей кан басымы көтөрүлөт, диабет менен ооруганын билишпейт, холестерин текшеришпейт, өздөрүнүн ооруганына кайдыгер жасайт дагы, анан кийин өтүшкөндөн кийин качан инсульт болуп эсүүчүн жоготконду келишип атпайбы. Ал эми ушул ооруга каршы министрлик тарапынан кандай чаралар көрүлүп жатат азыркы тапта? Азыркы тарапта министрлик тарабынан көп эле багытта иш өткөрүлүп атат. Мына ушул акыркы 2 жылдын ичинде жана бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму менен биргеликте саламаттык сактоо министрлигинин кызматкерлеринин негизинде ушул инсультка каршы инсультту азайтуу, инсульт менен күрөшүү боюнча атайын жол картасы даярданып чыкты. Вот ошол жол картасы мына быйыл колго берилди. Ал жол картасы менен азыр мына иштеп, ал жол картасынын негизги багыты бул жанагы үйдө болгон алыскы аймакта, тоолуу өлкөлөрдө алыскы аймакта болгон инсульттардан баштап кандай жардам бериш керек, ошо менен бүгүнкү күндөгү баягы жетишкен технологияда дарылай турган учурлардын баары камтылган. Ошону этап этабы менен ушинтип практикага киргизебиз. Жамалбек мырза, атайын убактыңызды бөлүп биз эфирде ушундай маек куруп бергениңиз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Эскерте кетсек, бизде конокто улуттук госпиталдын неврология бөлүмүнүн башчысы Жамалбек Тургунбаев болду. Биз берүүнү улантабыз.